Туугандар, Авазбек байкебиз мына бүгүн чийинди баштап түшүндүрүп берет эрежелерин оюндун. Бул ордону атканда койдун чүкөсүнөн ар бир кишиге бештен салынат. Беш киши ойносо, 30 чүкө салынат, 10 киши ойносо, 50 чүкө салынат бир жагына. Анан кийин ортодо мындай хан деп коет эки. Азыр мен кыйын деле неметтим, калайдан болот. Хан салынат, бул эки чүкөгө эсептелинет. Анан кийин мунун кругун, чийин 6 метр кылат да, 6 метр. Андан дагы элдер көп болуп кетсе, чоңураак чийгенге болот, 7 метр, 8 метр. Радиусунбу же диаметринби, ошону айтып коеюн. Радиусун. Радиусун, борбордон чийинге чейин 6 метр. 6 метр, ошондой тегерек кылат. Анан кийин биринчи бул оюнду баштаганда момундай сол чүкө алат. Сол чүкө алат дагы, ошону тиги эки команда алат дагы, сол чүкөнү. Сол чүкө, оң чүкө дегенде түшүндүрүп да койсоңуз, кээ бири түшүнбөйт азыркылар. Мен билем. Билет экен. Билесиңерби? Эми сол чүкө деген ошо момундай кармаганда, могуреки айкур жагы, сол жакты сол чүкө деп коет. Оң жакты карап турса, оң чүкө болуп калат, оң чүкө болуп калат. Момундай жөнөкөй түшүндүрсөңүз, мына чүкөнүн чоң башы турбайбы, чоң жагы, ушул жагы оңду карап турса, оң болот, солду карап турса, сол болот да. Мына чоң башы. Айкур жагы, айкур жагы. Анан кийин сол чүкөдөн алат дагы, эки жак алып туруп аткалчайт. Эки команда. Эки команда. Кимдики консо, ошол биринчи атат. Анан кийин мунун аткан инструменттери мына могуреки. Мурун биз, мурункулар ушу томпой менен атып келген. Бул илгери ата бабалардан калган. Азыр да атат ушу менен. Уйдун чүкөсү, азыр дагы ушу менен ойношот. Анан кийин биз өстөштүрүп момундай. Уйдукунан башка чүкөлөрдү колдонсо болобу же болгону уйдукун гана болобу? Атканга уйдуку. Уйдукун, домпой. Анан кийин кийинчерээк ошол биз жактарда, могу көл, Ысык көл областы, Нарын областтары, кийинчерээк ушу мен жаш кезимен ушундай абалак менен ойногом да. Бир кылымдан өтүп калыптыр. Ооба, муну мына үч түрү бар. Могуреки кулжанын мүйүсүнөн жасалат, размерлери бирдей. Могуреки текенин мүйүсүнөн жасалат. Тоо текенин. Ооба, тоо текен. Анан кийин момундай текстолиттен жасап жүрөбүз. Текстолит деген материалдан. Материалдан. Анткени кулжа атылбай калды, текелер атылбай калды. Ошо кийинчерээк буларга запрет болгондон кийин ошол размерде эле текстолит менен ата берсек болот. Эң жакшы экен ошол. Даже тиги чүкөлөрдү дагы баягы запрет этип, мал союлбаган деген дагы дүйнө жүзүндө ошондойлор бар экен. Пластмассадан да жасалган чүкөлөр бар так ушундай. Жасасак болот экен. Жасалып эле жүрөт, бар ошондой жасап. Кийинчерээк мындай такыр эле жаныбарларга неметсе, андан кийин деле ойносо болот. Чөйрөгө жанагы жырткычтыкты көрсө, жырткычтык деп атпайбы, тиги чүкө менен эмени. Анан Могу балдардын арасынан чүкөнү ойлоп тапкандар болот мүмкүн, жаратмандар ойлоп тапкандар. Анан кийин ушу ойноп атканда бир команда могу чүкөнүн баарын утуп кетсе, кийинки командага тизип берет. Анан ал жандырат, жандыра албай калса, утулат. Анан бул жерде убакыт бар да. Жок, а дегенде бирден бала, бирден киши канча оюн атат, ошону айт. Үч оюн атат. Бирден киши үч оюн атасыңар. Үчтөн оюн атат бир киши, үч жолу атат, түшүнүп атасыңарбы? Эми ошол атканын көрсөтүп коебуз мына жерден чийин. Ошол оюнуңар. Мына мындай чыгып туруп. Мына мен добуну койбодум. Ай, балдар, мына борбордо чүкө тизилип турабы, ошондо мына бир, эки, Мына могуну койдум. төрт, беш, алты деп мына мындай. Мына койдум. Төгөрөк чийлет, тиги боз үйдүн ордундай болот, түшүнүп атасыңарбы? Тең бир размерде. Эми момундай атылат. Чийинди басып туруп атат. Ошо чийин болсо, мына момундай чийин болсо, басат ошону. Ак басыңыз, ак басат деп айтат. Ай, бер, балдар, карап тургула берген. Тетиги баллонду коюп койбодумбу? Ошо баллонду коюп койдум ошол. Ошону мен бияка баллон. Бери карап тур, мына атат азыр. Мен бияктан атам, тияктан бери атсаңар да болот. Сен, Нурболот, сен ошол жака чыгып ат. Ата берейинби? Атыңыз. Мына мынтип атат. Сен бери ат. Сен, Нурболот, бери жака чийинди басып тур, чийинди басып туруп атат. Ооба, басты, басты. А, баракелди. Кел. Мына могу домпой менен атат дагы бир варианты, мына. Кичинекей мына. Көрдүңбү? Мен кичинекей менен ат. Ат кичинекей менен. Ошол жерден. Үчтөн оюн атат ар бир киши. Баракелде. Олжобой кыйын атат экен, э. Жакшы. Ат. Кел, ат бирден, ай. Ат тигини. Ала алатты. Ат. Ошо чүкөгө тийгиз аткан. Атаң көрүп тийгизе албай атат. Кел, алып кел бери, мен атайын бир. Мына. А, Нурболдуку тийди. Телефон менен да атып ийем керек болсо ачууң. Атыңыз. Балдар, аткыла. Мына. Баракелде. Могу жер да түз эмес болуп атпайбы эми бүгүн. Жерди кийин мына. Образец. Кеткенден кийин түзөп алабыз. Оппа, мына Дүйшөн байке. Чыгат кийин. Кийин чыгат. О, молодец. Нурболот. Нурбол. Калганын түшүндүрөлү. Ай. Мындай атат. Я. Мондай келгенде качан атат? А, аны кадамак дейт. Бери, алып кел. Аны дагы тиги чийинди басып ата берет. Анда. Чийинди басып ата берет. Аткыла. Ой, молодец, дене тийди. Бери, ай, балдарым. Могу чүкө чийинге чукул келсе, мына жерге келсе. Муну кадамак дейт, кадамак. Кадамакты анан ал мык чегери оюндун кыйындары атат аны. Топ бузулдубу, анан чүкө келсе, муну кадамак дейт, мына мындайынан кадайт. Мына. Анан ичке түшөт тиги жерде. Ичке түшөт, анан калыс чен болот. Ошол абалак менен чүкөнүн ортосун ченей турган калыс болот. Ой, ой, мына Олжекең, ой. Олжеке. Байгени сен алып кете турган болду. Ичке Балдарга түштү. таратам байге. Анан ичке түшкөндү көрсөтүп коюңуз. Калыс болот да. Жакшы. Жанагы Дүйшөн айтып атпайбы? Чүкө чыгарып келип, анан кийин чүкөнүн жанына жеткенде ушул жетиш керек да. Бул жетпей калса болбойт. Ушу жетет. Анан отуруп алып, анан чертет. Ичке отуруп алып чертет. Ошону көрсөтүп Ошо коюңуз. четкен. Көрсөтүп коюңуз. Мына мындай отурат. Мындай отурат. Көргүлө, балдарым, кел. Чертет да. Көрдүңбү, ай? Момундай болгондо могу чоюлуп, бул эрежелери бар. Могуну мындай кыла, бутту мындай кылганы. Бул жөн эле ата бербейт Жөн эле ата баатырлар. бербейт. Бул физкультура ушунун баары. Чүкөдөн, эки чүкөдөн бул ары кетпеш керек. Көп эрежелери бар да. А жөн эле неметпейт. А кыздарга, эркектерге мындай эреженин айырмасы жокпу? Айырмасы жок. Бирдей баарына Бирдей. тиешелүү. Ооба. Жеңил эле экен, ооба. Кыйнала турган Ооба, эчтеке жок экен. Жеңил эле. Гимнастика болот бул. Спорт. Анан мынабу чүкөлөр чачыраганда, ай, балдарым, чачыраганда муну бири бирине тарткандын баарын акыл менен пештеп, тигинден тиги тартылат, тиги чүкөнү чертем деп, мунун тактикалары бар. Жөн эле черте бербейт. Туш келди чертпейт, туш келди да атпайт. Жана Аваз байке, Дүйшөн байкелер көргөзгөндө момундайларды атып көрбөйсүңөрбү? Жакын. Кара, балдар, келгиле. Силер Бутуңду жанагындай кыл. силердин жардамыңарды. Ал кабалакты. Кара, Нурбек. Кабалакты томпойду алып ат кызылтып. Сен отурсаң жана мен чылап мынтип отурсаң, мына эрке. Алаңардай болуп. Отурсаң, мынтип отурчу го жерге. Бутуңду кой. Нурболот, сен отур. Бет бутту мындай кылып, тизеңди тийгиз. Сен тийгиз. Эми черт, акырын. Эй, ошондой черт, эй. Эй, Абалакты кой жерге. А, чыкты. Анан дагы отур. Мына, Нурболот, кой, отур. Ат, ат, черт. Эй, Оо. кой жерге, кой. Сен муну көтөрүп алба. Мунуну черткенде мындай койдуң да, мындай отурдуң го, бул казык бут дейт. Муну черткенде, батыр. Мына, муну көтөрүп алба, ошо жерге коелу. Ал чүкөгө байлап, мындай чүкөгө байланат бул. Алып тартпаш керек мына. Мына мынткенде туруш керек ошол жерге. Көрдүңбү? Эй, ал кармаба. Мен аны ушул жерден бир нерсени балдарга айтып коеюн. Балдар, биз момундай тургандачы, тизеден сыз өтөт да, ошондой болбош үчүн силер ойлоп таап Жок, бар, мында тизе кап бар. Жасалган, Жанагы хоккеисттер кийип спорт немеде мен ала келген жокмун. Тизе кап бар. Ордон. Эй, Бар экен, э, бар. Ойнолбойт, кара жерге ойнолот. Ал баары, анын баары. Топурак жерге ойнолот. Бүт эсептелип Атайын туруп. тапталган. Мен ошонун ала келбей калыптырмын. Тизе кап бар. Үстүнө ойнобойт муну. Муну кара жерге ойнойт. Азыр жанагы покрытие деп орусча айтканда, ошондой жасап алып да ойносо болот муну. Бирок мен, балдар, силерден, достор, суранам. Ошондойлорду ойлоп таап, биз ойносокчу, мындан суукка тизебизди койбой, кийин ооруп. Атың? Дүкөндөрдө сатылат. Ооба. Болду. Мынабу Сатка чыккан монда. Мынабу аскер, Жок, солдат. жанагы хоккей поккей. Хоккейисттердики экен да, и ошолорду алышыбыз керек экен. Кол башчы. Анан муну менен атасың. Баягы Московский менен Турузбекова дагы Ат спортто. Чертип көрчү. Дагы эмнеси унутулуп калды балдарга айта турган, түшүндүрө турган? Түшүндүрө турганда боореки канды түшүндүрөйүн да. Могул жерде кан салбан боореки. Боореки чүкөнү бүт алып кеткенден кийин, Чертип кеткенден кийин. анан кийин чертип кеткенде кан калат да. Анан канды эки команда чертишет да. Анан кимиси биринчи чыгарып кетсе, ошол канды ошол алат да. Жана ортодо чырлар көп чыгат эмеспи? Кайсыны аткандан чыр чыгат? Ошол канды атканданбы? Чырды мындан чыгат экен. Бул оюн абдан так оюн да. Эрежелери бай оюн. Ошон үчүн чыр чыгат. Муну ошол эрежелерин өздөштүрүп ойнобосо, чыр ошондон чыгат да. Ак бул өзү абдан так оюн өзү. А тыйынды эмне таштап койгонсуздар? Ал хандын ордуна Хан таштап дейт. атпайбы. Бул жанагы Хан деп. хан ордосу деген ушул. Боореки бул кан, жанагы эле кадимки согуштагы кан. Ушундай да. Муну алмайынча тиги А могулар ошонун солдаттары. Могулар бүт ошонун солдаттары. Мындай түшүнгөндө аскери да. Аскери. Анан могу ханды өлтүрүш үчүн анан могу чүкөлөрдүн баарын анан алыш керек. Бул өзү ушундай. Тактикасы ошондой. Жетет экен да. Ушинтип кыргыздарда баягы ручка болгон эмес, кагаз болгон эмес, чүкө болгон. Анан ошентип түшүндүргөн. Мына, мисалы үчүн, эртең тигияк менен калмактар менен согушабыз дегенде, анан могуреки ханы бул жерде муну тосуп турат. Анан муну атат. Анан атканда бул чачырап кетет. Бирөө тияка, бирөө бияка кетет. Ушундай да. Анан анысын жоготпосо, бияка кире албайсың. Ушундай эрежелери. Анан тигини жогот, муну жогот деп келип, анан акыры келип канды алыш керек да. Канды алып, чүкөнү бүт алып кетсе, жеңет. А канды албаса, жеңбейсиң. Достор, силерде суроо барбы аксакалдарга? Бергиле суроо. Сурооңор болсо, бергиле. Ойно чыгарып эле? Эч тартынбагыла. Буларга Билбегенди сурап үйрөнүш. Ойно чыгарып эле? Эч качан. Көбүрөөк булар менен болуш керек да. Анан ошондо чыга берет. Ооба. Бери жакын эле. Кийин оюнду баштаганда бир эмесе, биз азыр ушул жерден муну жыйынтыктайбыз дагы, азыр балдарга оюн беребиз. Кандай ойнор экенсиңер? Кимиң утсаңар, менден байге болот. Баракелде. Жарайбы? Бүгүн байге кана бөлүштүрөбүз анда. Биздин достор. Азыр түшүндүрүп берди. Сурооңор жок, э? Точно? Анда бизди көрүүчүлөр, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Кызыккандар болсо, Рухеш ТВ каналына комментарий жазган жерге WhatsApp номеруңуздарды калтырып коюңуздар, кичинекей бөбөктөр, достор. Биз ошондо силерге дагы түшүндүрүп, бул оюндун уландысын кийинки көрсөтүүдө балдар арасындагы мелдешти көрсөтөбүз.